BBC дүрбүсүндө подкастын угуп жатасыздар. Сиздер менен мен Дастан Үмөтбай уулу. Колониялык аңсезимден кетире албаса, анда эмне үчүн биз буларга акча төлөп отурабыз? Саясий жактан өмүттөн алып турулуп отуркан жаатпалыш деген бул өтө тартыштык. Эркин журналист, блогер Ыдырыс Исаковтун мамлекеттен каржыланган массалык маалымат каражаттарды жоюу жөнүндө сунушу чоң талкууга жем таштады. Коомдук тармактардагы талкууда аны колдогондор да, каршы пикир айткандар да бар. Эркин журналисттин эсебинде улуттук телерадио берүү корпорациясы менен ЛТРде 1039 адам иштеп, мамлекеттик казынадан 536 миллион сом сартталат. Исаков өз жүйөсүндө бул сартталган каражаттар негизсиз жана өзүн актабайт деген. УТРКнын өкүлү Чынар Капарова улуттук каналды жаап салуу сунушун чагымчылдык деп атап, корпорациянын маданият тармагына кошкон салымы зор экенин айтууда. Улуттук телерадио корпорациясы дегенде улуттук деген макамдын өзү эле улутту таанытуу, улутка улуттун каадасын, салтын, үрп-адатын, тарбиясын, билимин, музыкасын, маданиятын, тарыхын, дегеле түшүнүктөрүн жайылтыш жеткирүү деп айтылат. Анан улуттук мондай бир баалуу казына, маданий казына кимде бар? Кимдерди сактап келаткан УТРК, улуттун мукура жүзүн көрсөтүп аткан УТРКда, анан эле саясий жактан өмүттөн алып турулуп отуркан жаатпалыш деген бул өтө тартыштык, бул өтө мындай бир чагымчылдык деп эсептейм да. Ошондой эле анын жүйөсүндө улуттук каналды саясатты гана чагылдырат деп түшүнүү туура эмес. Исаков BBC'ге берген маегинде Капарова жүйө кылган элди маданий маалыматтар менен камсыз кылууда УТРК өз милдетин аткара алган жок деп айтты. Мына биз эгемендүү болгонубузга 30 жыл болду. Ошол 30 жылдын ичинде кыргыздарды кыргыздарга тааныштырып бүтө алган жок да. Азыркы күнгө чейин биз дүйнөнү орустун көзү менен карайбыз. Европаны биз орустун көзү менен тааныйбыз. Улуттук самосознание деп коет, улуттук өзүн өзү таануу деп коет. Ошол улуттук өзүн өзү таанууга бир тыйын салым кошо алган жок да булар. Ушул күнгө чейин 30 жыл ичинде ушунча акча алып. Журналист Жыргалбек Касаболотов мамлекеттик ЖМКлардын учурдагы ишин сынга алганы менен жоюунун зарылдыгы жок деп эсептейт. Идеалында мамлекеттик кызыкчылык бул маалымат каражаттар үчүн бийликтеги адамдын өзүнөн алдыганча жоголуп туруш керек. Бийликке ким келди, беттеди, анын ичинде бийликтеги адамдын өзүн да сындай акыдай болуш керек. Ошондо анан булар өзүнүн функциясын аткарган болот. Эгерде анын баарын жүйөсү ала турган болсо, мамлекеттик кызыкчылык кеминде ойлогон же болбосо аны кандайдыр бир туруктуу көздөп иш жүргүзгөн бир да маалымат каражаты жок да. Ал эми медиа серепчи Марат Токоев демократиялык мамлекеттерде мамлекеттик жалпыга маалымдоо каражаттары болбой турганын айтууда. Мамлекеттик каналдардын ролун баягы демократиялык өлкөлөрдө бул коомдук телеканал аткарат. Бирок коомдук телеканал бийликтин кызыкчылыгында эмес, мамлекеттин кызыкчылыгында материалдарды даярдайт. Коомдун кызыкчылыгын дагычы. Анан бирок бизде ушул көп учурда мамлекеттин кызыкчылыгы менен бийликтин кызыкчылыгын чатыштырган учурлар бар да. Ал арада мамлекеттин каржылоосундагы облустук гезиттер биротоло жабылуу алдында турат. Маданият, маалымат жана туризм, жаштар саясаты министрлиги облустук гезиттерди жоюу жөнүндө министрлер кабинетинин токтомунун долбоорун коомдук талкууга койду. Токтом долбоору колдоо тапса, жалпысынан 12 гезит жабылмакчы. Буга чейин облустук гезиттер облустук телерадио компаниялар менен кошулуп, ар бир облуста бирден медиа борбор түзүлгөн. Анын максаты мамлекеттик маалымат каражаттарында бирдиктүү маалымат саясатын жүргүзүү жана санариттештирүү болгон. Бирок телерадио компаниялар менен гезиттердин оту күйүшпөй. Гезитчи журналисттер медиа борборлордо гезит каралбай калды деп Бишкекке көп арызданышты. Ошондон кийин Маданият министрлиги аларды кайра ажыраштырып бөлүп салууга аргасыз болгон эле. Бирок баш редактордордун баары бошотулуп, ордуна жаңылары дайындалган. Мында дагы кызматтан бошогон баш редакторлордун айрымдары нааразы болуп президентке чейин кат жазышты. Облустук гезиттердин редакцияларын жоюу жөнүндө токтом долбоору ошондон кийин болуп жаткан иш. Облустук гезиттер сыяктуу эле ар бир облуста УТРК жана ЛТРдин бирден кабарчыларынан сырткары облустук, шаардык телеканалдар бар. Коомчулукта алар бири-биринин ишин кайталап, бир эле маалыматты таратып келгени сынга алынат. Жакынкы күндөрү айрым телеканалдар УТРКнын курамына алынуу алдында турганын айтты Чынар Капарова. Анан улуттагы облустук телеканалдар маданият министрлигинде болчу, азыр мына акыркы кол коюулардан кийин толугу менен УТРКга өтөт. Биз ошол УТРКга өткөндөн кийин жетекчилигибиз ошол облустук телестудиялар кантип жактагы талаштар менен
бири бирин кайталабай кантип иштетип өтүш керек деген реформанын үстүндө жакынкы аралыкта иштей баштайт. Мындан улам мамлекет өзү каржылаган медиаларды ирилештирүүгө аракет кылып жатканын байкоого болот. Деген менен азырынча мамлекет каржылаган медиаларды биротоло жоюп салуу мүмкүн эмес дейт серепчилер. Маданият, маалымат жана туризм, жаштар саясаты министрлиги Ыдырыс Исаковдун койгон сыны менен сунушуна расмий жооп берген жок. Коомдук тармактарда каршы пикирлер дале токтой элек. Мамлекеттик маалымат каражаттары боюнча сиздин пикириңиз кандай? Комментарийга калтырыңыз. Бул BBC дүрбүсүндө подкасты болду. Материалдын текстин шилтеме аркылуу кирип, окусаңыздар болот.